Экинчи орун Манас, биринчи орун Талас району. Достор, бул жаштар чоңдордон арасындагы төртүнчү орун чоңдор. Манас. Манас району. Төртүнчү орун Манас. Төртүнчү орун. Үчүнчү орун Кара Буура. Кара Буура үчүнчү орун. Экинчи орун Бакай Ата. О, Бакай Ата экинчи орунга чыгып кеткен экен. Биринчи орун кайрадан Талас. Талас. Кол чалып коелу. Келди. Мына бөйрөгүн таянып турган кубокту көрдүңөрбү, достор? Ушул кубок кайрадан эле Талас районуна. Эми, урматтуу күйөрмандар, мынакей бир айдан бери ушул Талас облусунун райондор аралык шеренесинин жыйынтыгы боюнча азыр жыйынтыкты чыгаралы дагы кубокту тапшыралы, уруксат болсо. Дайынсыздарбы? Дайын болсоңуздар, биз да эртерээк аракет кылалы. Так, жаштардан общий ушул төрт оюнда 16 упай топтоп, төртүнчү орунду алды. Ал Бакай Ата жаштар командасы, кол чаап коелу. Бакай Ата жаштары. Төрт оюнда 28 упай топтогон Кара Буура жаштар командасы, үчүнчү орун. Үчүнчү орун Кара Буура жаштары. Төрт оюнда 34 упай топтогон, экинчи орун Манас району. Төрт оюнда 34. Вручениясы барбы? Кара Буура, келиңиз. Бирөөнү илип, баарын эле берип коербуз эми, балдар илип кое берет да. Төртүнчү, үчүнчү орун Кара Буура 28 очко менен. Экинчи орун Манас. Манас, келгиле. Өмүрбек. Тынч кылачы. 34 упай топтоп, биринчи орунду ээлеген Талас районунун жаштар командасы. Талас району чемпион, достор, кайрадан. Мынакей кубокту тапшыралы, өткөн кубок. Талас районунун жаштарын куттуктап коелу. Мынакей. Талас районунун жаштары, кубок кут болсун, кол чаап коелу. Кубок кут болсун. Сал. Бери карай коюңуздар, бери. Талас районунун жаштары үчүн дагы бир кол чаап коелу, мынакей. Кубок кут болсун. Эми чоңдор көтөрү, чоңдор курама командасынан 22 упай топтогон Манас районунун командасы, төртүнчү орун. 28 упай топтогон, үчүнчү орунду алган Бакай Ата чоңдор командасы. Бакай Ата, келип коюңуздар. Кол чаап коелу. Бакай Аталыктар барбы? Жалпы Талас эли кол чабалы. Бөлүнбөйбүз албетте. Баары биздин жеңиш, баары биздин балдар. Экинчи орун 28 упай менен Кара Буура чоңдор командасы. Кара Буура. Кара Буура чоңдор командасы 28 очко менен. Жана 34. 32 упай менен. 34 упай топтогон чоңдор курама командасынан Талас району. Талас району, достор. Чемпион. Так, Талас районунун чоңдор командасы мынакей биринчи орунду ээлешти, общий упай топтоп. Кубок кут болсун, кол чаап коелу. Тетиги камеранын чыканакта болуптур да. Да, жана Тетиги камера. Ушул көк бөрүнү уюштуруп жүргөн, көк бөрүнүн башында турган, жалпы Таластын ынтымагы үчүн, ынтымак командасындагы көптөгөн оюндарда чемпион кылган биздин агаларыбызга, колдоочуларга бир памятный медалыбыз бар эле. Ал, албетте, биринчи Талас облусунун көк бөрү федерациясынын президенти Дастан Арысбековичтен баштайбыз. Куттуктайбыз, эстелик алыңыздар. Райондун федерациянын жетекчилери, келип коюңуздарчы. Бер, бер. Талас аке. Бер, бер. Талас аке Бегалиев, Талас аке, келип коюңуз, сизге дагы медал бар экен. Талас аке барбы? Көк бөрүгө салым. Улан аке, келиңиз. Талас аке. Жигиттер медал менен сыйланып атат. Марлен аке, Байыш Айбек аке, келиңиздер. Марлен аке калды. Байыш, Байыш. Шумкар тыгырар, Шумкар. Шумкар бар, Шумкар. Талас аке, Талас аке жүрөт эле го, жан, каерде отурат? А, чыгып кетти. Кара бура. Так, эми аркага жылалы, ынтымактын курамы. Команданын составы, мен бул жака чакырайын. Кел, жылкыла. Жылгыла, жылгыла, суаныч, жылбайлачы. Э, могул жерди бир аз ачып коюңуздар экен, э. Мүмкүн болбой атат, ортону ачып койгонго, достор. Канекен? Мынакей, достор, саналуу убакыттарда ынтымак командасынын курамы жарыяланат. Азыр мынакей жол ачып атат. Баарыңардын күткөнүңөр ынтымак. Красавчик. Карпбек жол бошотуп атат. Жигиттер, болду, болду, болду. Карпбек, болду, болду. Сау, сау. Болду, болду, болду. Болду, болду, болду. Браво, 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 браво. Ой, абайлагыла, абайлагыла. Так. Болду, сабыр кылалы, тынчтаналы. Урматтуу күйөрмандар, баарыңардын көксөгөнүңөр, баарыңардын күткөнүңөр Таластын атынан чыгып турган ынтымак командасынын составын күтүп атасыңар. Азыр мен бир-бирден айтам, оюнчулар, бул жака келип бериңиздер. Болду, тынчла, эй! Табы сактап туралы. Мен отузуз, алда, мен отузуз. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет дейт. Бөлүнүп кетти кыргыз деп, бөрөк элге кеп кетет. Бөлүнбөйлү, жарылбайлы. Баардыгы кыргыздын, Таластын намысын коргоп жүргөн жигиттер. Мен анда баштадым. Так, биринчи номерде катар сан менен ынтымак командасынын капитаны болуп Орозбаев Жеки. Жеки. Экинчи номерде Сагынбек уулу Дастан. Келди, келди. Дастан, келип кой. Жоке Орозбаев. Сагынбек уулу Дастан. Үчүнчү ким болду экен? Үчүнчү номерде Раббек уулу Норуз. Норуз. Кел, Дастан. Айта бер, айта бер. Айта бериңиз сиз, келиң. Келтип оюнчу азыр. О, Дастан келсин. Дастан каякта? Норуз артында жүрүп кал эми. Келсин, келсин, келсин. Дастан. Келсин, келсин, келсин. Норуз. Төртүнчү номер. Келсин, келсин азыр. Жок, келсин, келсин. Жок, келсин. Дастан келди. Дастан кел. Норуз. Келатат мында. Дастан! Мына Норуз бияктан келатат. Норуз мына келатат. Кол чаап Дастан кел, коелу. кел, кел. Норус, Норус. Дастан Норус бияк Сагынбеков. кел. Төртүнчү номерде Коргонбаев Тойчу. Тойчу Коргонбаев, достор. Токтурчу. Отургула. Мына Айт төртүнчүнү. Тойчу. Коргонбаев Тойчу келатабы? Тойчу. Кой берип койбойсуз, жигиттер. Тойчу кечигип атат негедир. Норус. Тойчу, Коргонбаев Тойчуну коюп койгула. Тартып койчу. Төртүнчү. Тойчу гана. Алтынчы номерде 5. 5-ти айтпай турайын, анан айтам. Алтынчы номерде Искендеров Данияр. Данияр Искендеров. Алтынчы номер. Искендеров Данияр. Данияр, бердесиң, э? Данияр биякта. Биякта эле, ушул жерде. Тойчу, келип кой. Данияр тиме. Мына Данияр келди. Тойчу кел. Тойчу кел, Тойчу. Тойчу дагы келди. Жетинчи номер Илис уулу Кушчубай. Кушчубай. Илис уулу Кушчубай. Тойчу. Кушчубай келе кой. 8. Кушчубай. 8 ким болор экен, достор? Илис уулу Кушчубай. Коюп койгула, коюп койгула, жигиттер. 10 Нуржан. Сегизинчи номерде Сабыров Айдамир. Сабыров Айдамир, достор. Бакай ата Дөөлөт командасынын оюнчусу. Сабыров Айдамир. Жаңы оюнчу кирип келген экен бул жолу. Айдамир. Сабыров Айдамир. Достор, мына жаңылык. Айдамир бул жолу Ынтымак командасынын курамына кошулду, достор. Бакай ата командасынын, Дөөлөт командасынын оюнчусу Сабыров Айдамир. 9 номер. Айдамир, Сабыров Айдамир келип кой. Кел атабы? Мына жаңылык болду, достор. Мына кел атат Айдамир. Айдамир келип атат мында. 9 номерде Алдасбек Бош. Мырзабек уулу Алдасбек. Бияка Айдамир, бияка тур, Айдамир. Камера карап кой. Бияк тарап кой. Алдасбек. Келиyor Алдасбек. Айдамир, бияка айталы. 10 номерде 10 номер Мелисбек уулу Нуржан. Нуржан. Майрамбек менен Өмүрбек калдык. Нуржан. Алдасбек кел. Алдасбек келип атат мында. Мелисбек уулу Нуржан. Камера карап кой. Алдасбек кел. Нуржан келиyor. 11 номерде Рысбеков Майрамбек. Майрамбек. Нуржан келгиле. Майрамбек кайда жүрөт? Келе атат. Экөө ээрчишип келе атат. Нуржан менен Майрамбек. Давай, кирбей, давай. 12 номерде Эсен уулу Өмүрбек. 5 номерде 5 күндөн кийин угасыңар. 5 күндөн кийин угасыңар, ага чейин чечилген жок. Азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат да, Кудай буйруса. 5 күндөн кийин дагы жакын арада Инстаграмда келиңиз. Ерлан Төлөбековдун орду. Урматтуу агайын туугандар. Команданын эң жигердүү оюнчуларынан. Урматтуу агайын туугандар, биринчиден, мына бүгүнкү оюнубуз, шериле оюнубуз жакшы өттү. Күчтүүлөр жеңди, байгелерин алды. Өтө кырсыгы жок оюн болду. Ошондуктан биринчи орун алган биздин райондун улакчыларын чын жүрөктөн федерациянын атынан куттуктайбыз. Ошондой эле уюштуруучуларыбызга да ушул чоң деңгээлде уюштуруп берген үчүн Манас районунун федерациясынын көпкөрү, ошондой эле райондук жетекчилерге терең ыраазычылык билгизебиз федерациянын атынан. Буюрса, мына шерин оюнубуз бүттү, жакшы өттү. Ал эми мына Ынтымак командасы, Кудайым буюрса, 99%ы түптөлүп, мына баардыгы угулду. Оюнчуларыбызга да жаңы жаш жигиттер кошулду, аны көрдүңүздөр. Бир гана азыр 5 номер, 5 оюнчубузда. Сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Жакын арада жыйынтыгы чыгат, ошондо баардыгыңыздар каражат маалымат булактарынан сиздерге угулат. Ошондуктан баардыгыңыздарга рахмат. Кудай буюрса, ушул Нооруз майрамындагы Таластан чыккан көкбөрү командаларын жакшылап колдоп, аларга батаңыздарды берип турсаңыздар деген ниетти айткым келет. Баардыгыңыздарга рахмат. Анда бата берип коелу, агайын туугандар, Ынтымак командасына. Амин. Анда Кудай буюрса, ушул Нооруз майрамында Таластан канча команда ушул жогорку лигада ойногон, биринчи лигада ойногон чыккан командаларга Кудайым ак жол берсин. Аларды жакшылыкта, ийгиликтерде дайыма биринчи орунга жеткиргенге Алла Таалам насип кылсын. Ынтымак командасы түптөлдү. Кудайым буюрса, жакшы оюн көрсөтсүн, ошону Кудайым бизге насип кылсын. Амин. Амин, баракелде. Амин. Ынтымак командасына, жалпы Талас аймагынан чыккан командаларга ийгилик каалайбыз. Ынтымак көкөлөтөт. Талас көкөлөй берели. Жакшы оюнда жолукканча, сак саламат. Мына, достор, ошентип, ушундайча таризде Ынтымак командасынын курамы аягына жарыяланды. Мынакей, бул жакта эң мындай өзгөчө жаңылык болгон Дамир болду окшойт. Дамир, ассалам алейкум. Биринчиден, курамга кошулушуң менен. Өзүң, Дамир, кандай болду? Сен күтпөгөн нерсе болдубу бул же буга чейин имиштерди угуп жүрдүң беле? Жок, күткөн эмесмин. Таң калып калдың өзүң дагы? Ооба. Эми бул дагы бир мындайча айтканда, баягы намыска дагы жүктөлгөн бир нерсе болду да. Баягы эми жогорку лиганын деңгээлин билесиң. Өзүң жеке оюң кандай бул жөнүндө? Жакшы эле, буюрса, жакшы оюн көргүзөбүз деп ойлойм. Жакшы эле. Өзүңдүн көкбөрдөгү тажрыйбалык деңгээлиңи кандай ойлойсуң дейм да. Билбейм, аны эми айта албайм. Тажрыйба жетпей. Баракелде. Бир аз толкундоолор болуп атат. Дамир, эмне болгон тагдырда дагы омат каалайбыз, буюрса, оюндарыңа ийгилик. Мынакей, достор, ошентип. Жок, капитан каяка кетип калды, капитан? Капитанды көрбөдүңөрбү, жигиттер? Мына, достор, классташтар, достор куттуктап атат. Ай, ай, монтип караң кирип кетти. Күйөрмандар монтип өзүнүн ини, ага инилерин куттукташып. Ойбо, азыр аябай көп эмес белем могу жерде киши. Бат эле тарап кеттиби, мындай эле? Ассаламу алейкум.